Kızlardı adamdın papilloma virusuna karşı emdeu Kırgızstan'da 14-cü noyabrdan tartıp start aldı. Birinci doza noyabr-dekabr aylarında işke aşsa, al emi ikinci doza may ayında ötöt. Al üçün Salamattık Saktoo jana Bilim Berüü ministerlikleri birgelikte atayın buyruk kabıl alğan. Ministerlikten bildirgendey emdeu mekteptердеги medicinalık punktarda akısız жүргүзүлөт, анткени өспүрүм кыздар келечекте эне статусуна ээ болушат. Андыктан дени сак эне дени сак улуттун кепилдиги болот. Кыргызстанда жыл сайын бул ооруга кабылган аялдардын саны көбөйгөн. Жылына 300дөй аял жатын моюнчасынын рагынан көз жумат. Биз алдын алабыз деп бул ВПЧ'ны алып атканыбыздын себеби биз кыздарыбыздын келечеги болочоктогу эне болгон үчүн дени сак эне, дени сак бала төрөлөт деп айтат да. Ошон үчүн биз кыздарыбыздын алдын алышыбыз керек болот. Алдын ала биз баштап атабыз. Бул вакцинация менен дүйнө жүзүндө 102 мамлекет алат. Бизге кандайдыр бир себептер менен мына быйыл биздин 1 ноябрдан баштап Кыргыз Республикасы Саламат Сактоо Министрлиги буйрук чыгарып биз да баштап жатабыз. 14 ноябрдан баштап Ош областары сая баштады. Бизге Баткен областына да келсе биз баштайбыз. Адистер адамдын папиллома вирусуна каршы эмдөөнүн ден соолукка эч кандай зыяны жоктугун белгилешүүдө, буга карабастан эл ичинде аталган эмдөө тууралуу такталбаган маалыматтар да тарауда. Бул ар тармактуу изилденип башка өнүккөн өлкөлөрдө ийгиликтүү жыйынтык берген вакцина саналат. Келип ушул вакциналарды өчүрүү керек да, анткени бизде баягы курч вакцина менен управлять эткен инфекциялар көбөйүп кетиши мүмкүн. Ал көбөйүп кеткенде эмне болот? Көбөйүп кеткенде элге жабыр тартабыз да. Анткени ошол ооруп калышы мүмкүн. Ушул учурда эле бир ал башка бир мындай летальный бир исходтор алып келиши мүмкүн да. Ошондуктан биз элди бардыгына ушул үгүттөп атабыз. Ошол иммунопрофилактикага активдүү катышып, өз учурунда ошол эмелерди вакциналарды алгангачы. Кызыл кыяда аталган эмдөө кампаниясын жүргүзүү максатында дарыгерлер, билим берүү бөлүмүнүн өкүлдөрү, расмий дин кызматкерлеринин катышуусунда жыйын өтүп, калк арасында профилактикалык иштерди алып баруу тууралуу сөз болду. Алтынай Шабидинова, Мирбек Айымов, Алтын Бешик жаңылыктары.